Ассаламу алейкум, жалпы биздин YouTube көрүүчүлөр, Так Маалымат каналыбыздын катталуучулары, алыста иштеп жүргөн жалпы биздин мекендештер, амансыздарбы? Баарыңыздарга адаттагыдай мен сиздерге Ноокат шаарындагы валюта курс бааларын тааныштырамын. Бүгүн 2024 жылдын 1 ноябрь күнү, аптанын бүгүн жума күнү. Баарыңыздардын ыйык жумаңыздар маарек болсун. Сааттын жебеси 10дон 43 мүнөт өттү. Мынакей, бүгүн айдын биринчи күнүндө курстардын абалы кандай, сиздер менен чогуу таанышып көрөлү. Рубльге дагы деле суроо талап аябай катуу. Буюрса, жакшы ниет кылайлы, рубль көтөрүлүп калсын деп. Байчүшүн банкта валюта курс бааларды көрсөтөйүн. Доллар 85 сом 70 тыйын сатып алуусунда, евро 92,50, рубль болсо 0,877 тыйын болуп турган кези. 1000 рублиңиздер 877 сом. Коммерциялык Кыргызстан банкы болсо рубль 0,875 тыйын экен. Мынакей, ал эми Дос Градо банкта болсо рубльдин абалы 0,877 тыйын сатып алуусу, евро 92,80, доллар болсо 85 сом 75 тыйын. Валютчиктерди көрөлүчү, акча алмаштыруучу жерлерде кандай. Рубльдин абалы 0,875 тыйын бул жакта дагы, доллар болсо 85 сом 60 тыйын. Казакстандагы мекендештер үчүн казак тенге 0дөн 16 тыйын болуп турган кези. Каналга сөзсүз түрдө катталып, мына ушундай ар бириңиздер лайкты аябай басып коюңуздар. Буюрса, сиздерге мына ушундай күнүмдүк курстар көрсөтүлүп турат.